Талас шаарында Эшим Кутманалиев атындагы стадионду реконструкциялоо иштери ноябрь айынын аягына чейин бүткөрүлөт. Бүгүнкү күндө стадиондун трибунасындагы отургучтарды толугу менен алмаштыруу жана тепкичтерин заман талаптары боюнча жасоо иштери жүрүп жатат. Буга кошумча чуркоочу аянтчага жаңы резина плиткаларды төшөө иштери жүргүзүлмөкчү. Белгиле кетсек, стадион 1989 жылы Хашар жолу менен курулган. Стадион пайдаланууга берилгенден бери отурумдук гана оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп келген. Капиталдык оңдоо биринчи жолу жүргүзүлүп жатат. Иш август айынын орто ченинде башталган. Бул жерде стадиондо эки бөлүк проект менен жасалып жатат. Биринчиси бул стимулирующий гранттардын эсебинен жасалып жатат. 3 миллион сомго ушу менен артында турган трибунанын немесин основаниясын даярдап, андан сырткары капитальный ремонт жүрөт. Андан тышкары ушу 26 миллион сомдун тегерегинде бул чуркай турчу беговой дорожка алмашылат. Толук кандуу основания даярдалып, армированный бетон куюлат бул жерге. Анан үстүнө ушу атайын резина төшөлөт. Олимпийский стандарттардай кылып жасайбыз, Кудай буйурса. Анан бул жерге заманбап скамейкалар орнотулат. Ошол 26 миллион эсебинен болот. Бул каражат жергиликтүү бюджеттен жана кошумча ушундай немелер булактардан келип атат.